Токтоңуз бир тууган. Бир аз убактыңызды бөлүп коюңуз. Акыретиңиз үчүн өтө чоң бир пайда алып кетесиз. Мен сиздерге бүгүн бир курулуш компаниясында 40 жыл эмгектенген инсан тууралуу айтып берейин. Бир инсан бир курулуш компаниясында 40 жыл эмгектенет. 40 жыл куруучу болуп иштейт. 40 жылдан кийин директорго барып, мага уруксат бериңиздер, мен картайдым, пенсияга чыгам дейт. Ал инсанга уруксат берилет, бирок биз сизге уруксат беребиз дейт директор. Бирок бир шартыбыз бар. Акыркы бир проектти беребиз. Ошону бүтүрүп, ошол үйдү бүтүрүп, анан кете бериңиз дейт. Макул болот дагы, эртерээк бүтүрүп, эртерээк кетиштин оюнда ошончо материал, ошончо проект, бардык жок бар. Бирок эртерээк кетейин деп бардык үйдү эптеп-септеп бүтүрөт. Эптеп фундамент куят, эптеп дубалдырат, эптеп шипырды жагат. Ушинтип эптеп бир жылдан бүтө турган үйдү 3 айда бүтүрүп, күлүштап келип колуна тапшырат директорду. Директор күлүштү алып айтат дагы: "Ушунча жыл бизде эмгектендиңиз, сизге чоң рахмат. Ушул эмгектенгениңиздин акысы болсун. Бизден сизге ушул үй белектеп, кайра ошол эле үйдүн күлүчүн өзүнө тапшырат." Эми эмне болду? Ошончо проект бар эле, ошончо материал бар эле, бардык жок бар эле. Бирок эптеп койгон эле. Жөн эле эптемей болуп калган үй болчу. Сапатсыз, жараксыз бир үй болуп калган эле. Өкүндү. Өзүм үчүн кылынган үй экен го. Эмнеге мындай кылдым деп өкүндү. Тууган, ушул сыңарындай эле биздин кылып жаткан амалдар, биздин окуп жаткан намазыбыз өзүбүз үчүн, тутуп жаткан орозобуз өзүбүз үчүн, берип жаткан садакабыз өзүбүз үчүн. Эгер ошол садаканы сиз бербесеңиз, Аллах Таала бизге муктаж эмес. Башка инсандар себепчи кылып ал жетимдер тойгозуп кое берет. Аллах сиз биздин намазыбызга, сиз биздин орозобузга муктаж эмес. Ар бир нерсеге өзүбүз муктажбыз. Ошол куруучу сыяктуу эртең биз дагы акыретке барып, бул окуп жаткан намазыбызды көрүп туруп өкүнүп калбайлы. Ушунчалык сапатсыз окудумбу? Ушунчалык начар окудумбу? Ушунчалык начар орозо кармадымбы? Неге мен бул дүйнөдө жетимдердин башын сылабадым? Неге мен бул дүйнөдө Аллахтын жолуна акча сарптаган жокмун деп өкүнүп калбайлы. Ассаламу